Эгер адам жашоонун маңызын издесе, эч нерсе таппайт. Эгерде ал жашоонун өзүн издесе, ал анын маңызын табат. Жашоо кара ак сызыктардан турган зебра эмес. Жашоо — шахмат тактасы. Бул жерде баары сенин жүрүшүңдөн көз каранды. Кооз сүйлөгөндөн көрө кооз иштеген артык. Кай жакка умтулсаң да, кадамыңды турган ордуңдан башта. Жалгыз болсоң, бул сенин алсыз экениңди түшүндүрбөйт. Бул өзүң татыктуу болгон нерсени алуу үчүн жетишерлик күчтүү экениңди билдирет. Ойлоруңа кылдат көңүл бур. Анткени ал кыймыл аракетиңдин башаты. Кечиримди дайыма эле күнөөлүү адам сурабайт. Кечиримди өз ара мамилени баалаган адам сурайт. Досту биз өзүбүз тандайбыз, бирок мыктыларын убакыт тандайт. Бакытка жетүү үчүн өзүбүз менен, жалкоолугубуз менен, текеберлигибиз менен жана жаман адаттарыбыз менен күрөшүшүбүз керек. Адамдардын көбү жашоосун кулчулукта өткөрүшөт. Анткени алар келечек жана өткөн чак менен жашашат. Алар азыркы учурду эске алышпайт. Бирок чындыгында бардыгы дал ошол азыркы учурдан башталат эмеспи? Адамга карата кылынган чыныгы мамиле маанайга, жагдай шартка көз каранды эмес. Сүйүү — бул биз башкаларга тартуу кыла ала турган баа жеткис белек. Канча көп тартууласак да, өзүбүздөгүсү түгөнбөйт. Бул дүйнөдө кимдир бирөөгө ашыкча таянып алба. Анткени жада калса, өзүңдүн көлөкөң да караңгылык баскан учурда сени таштап кетет. Бул дүйнөдө башка бирөөнүн сүйүүсүнө арзуунун бир гана ыкмасы бар. Ал сүйүү талап кылууну токтотуп, өзүң сүйүү тартуулай баштоо. Ойлонбой сүйлөө мээлебей туруп атууга барабар. Ал кимди жаралап жиберерин билбейсиң.